Var arqaray. Sekretni harakat qil. Mashina stop tur ekan go. Badi. Chetga chiqadi bo'lsa sekir. Қазақстан еліне сауыр тілейбіз. Түркістан облысында 15 қонышта көчелерді жана қороолорду суу каптап, бир тургундун үйүнө суу кирген. Суу каптаган конуштардан 200дөн ашуун адам эвакуацияланды. Видеого лайк басып, дүйнөдөгү жаңылыктарды билип туруу үчүн подписаться деген кнопканы басып, жанындагы коңгуроочону да баса кетиңиздер. Бул тууралуу өзгөчө кырдаалдар министрлиги билдирди. Министрликтен билдиришкендей, үйлөрдү суу каптап кетпеш үчүн жолдорго кум каптар төшөлүүдө. Өзгөчө кырдаалдар министрлигинен, коргоо министрликтеринен жана жергиликтүү аткаруу органдарынан 430дан ашык адам, 70ке жакын техника, 43 мотопомп мобилизацияланды. Бийлик өкүлдөрү бир күн мурун үйлөргө суу кирбегенин айтса, азаттыкка кайрылган ыктыярчылар бир нече үйгө суу киргенин айтышкан. Социалдык түйүндөрдө жарыяланган видеолорду карап да, үйлөргө суу кирген эмес дегенге ишенүү кыйын. Азыр канча үйдү суу каптаганы так белгисиз. Бир үйгө суу киргени расмийлер тастыкташты. Министрликтин маалыматына караганда 2 февралдан бери 200дөн ашуун адам коопсуз жайга көчүрүлдү. Өзгөчө кырдаалдар бөлүмүнүн жардамы менен Кентау шаарынын Карнак айылынан жана Сауран, Байдыбек райондорунун суу каптаган короолорунан 204 адам, анын ичинде 111 бала эвакуацияланды. 201 баш майда жандыктар коопсуз жайга чыгарылды. Эвакуация жана адамдарды убактылуу жайгаштыруу жергиликтүү аткаруу органдары Сауран районунда 4 эвакуациялоо пунктун даярдады деп жазылган министрликтин билдирүүсүндө.